Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Өзгөн жергесинен салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта, тактап айтканда, Өзгөн районуна караштуу Куршап айылдык аймагында турабыз. Куршаптан, Ак Тилектен бир келишкен жакшы өспүрүмдөр сатылат экен, маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар, туугандар. Ак Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Ак Тилек? Иштер жакшыбы? Аллага шүкүр. Өспүрүмдөрдү сатууга чыгат буюрса. Чыгат буюрса. Биринчи номердегиси, биринчи номерде бул түсү башкача го. Закон, ака. Башкача түс экен э, мындай бурул десең. Алыстан ака. Субага узун. Баланча адам. Баштары да чоң, жакшы өспүрүм экен. Жашы канчада болду? Жашы 1 жашка эми толду. 1 жашар тай. Ооба. Кашкалары дагы баягындай кашка экен э. Ооба. Мына кабактарын көрүңүздөр, көкүрөктөрүнү, туяктары таза. Таптаза, эч жерде айыбы жок. Породасы кандай болду? Абакан. Породасы абакан. Абакан. Бою канча чыгып калат? Азоо дейм бул э? Бою 1.50. Азоо. Азоо, азоо. Бою 1.50, азоо. 1.50. Абакандан келгенби? Абакандан келген, ооба. Кличканы эмне деп койгонсуң буга? Билбейм, ака, алган адам коюлат, бирок жакшы нерсе да. Алган адам ылайык кылып коюлат. Өзүнө жараштырып коюп алат каалагандай кылып. Ооба. Мындай тегеретип тартып коелу, бастырчы. Мына чаткаяктарын көрөлү. Мына көрүңүздөр, туугандар, жакса байланышасыздар. Абакандан келген өспүрүм экен, 1 жаш дедиң, азоо. Азоо, ака. Жеп ичишине, тени башына жооп бересиң буюрса. Зор. Кайтарып эми биринчи номердегинин баасын айтпайсыңбы? Ушундай токтотчу, мүчөлөрүн тартып коелу. Тарта, таз. Анан аркалары хам жакшы. Арка алдынан тартайлы. Баасын айтанда, Ак Тилек. 160, ака. Кам бар. 160 000 сом. Кам бар. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Ооба. Салеттерин карагыз. Биринчи номердеги өспүрүмдү көрдүңүздөр, туугандар. Жакса байланыша бересиздер. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номерде мындай бир кош, жакшы келишкен өспүрүм чыкты. Байкаңыздар, туугандар, кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Ак Тилекти сүдүрөйм деген өспүрүм экен. Жакшылап алды аркасынан тартайлы, жакшы маалыматты сурайлы. Анан кайсынысы жакса, анан байланыша бересиздер ээси менен. Ак Тилек, мунун жашы канчада? Токтотчу. 1,5 жаш. Кандай дейсиң? 1,5 жаш. Полторашка. Полторашка. Жаныбар чарсыраак нерсе окшойт а, мындай кобра моюнго, моюндары дагы. Өтө курчак. Токтот эми, мындай мүчөлөрүн тартып алайлы. Бул азообу? Өтө азоо. Азоо. Породасын кандай дедиң? Порода таза данчак. Данчактын тазасы. Мына көкүрөк, кабактарын тартайлычы, наракка бурчу. Жеп ичине, ден соолугуна жооп бересиң. Бул каяктан келген эми? Заряд миң экен жаныбар. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка Тумар, ака. Тумар. Тумардын боюн канчага өлчөп алат алган адам? 58. 1.58. 58 улуу. Токтотсоң эми, мындай жакшы чыгарылыш тартуулайлы, тегеретип тартайлы. Узактан жакындан көргөн көрүүчүлөр бар, коңшу мамлекеттерден көрүшөт. Секин бастырып берем, мындай чаткаяктардын үстүлөрүн тартайлы. Азоо дедің э? Ооба. Алган адам мээнет кылып үйрөтүп, мээнет кылат. Кличканы Тумар деп койдуң. Тумар. Өтө Токтот. сындуу, ака, алган адам ушу рахмат ал. Сынына сөз жок экен. Ондан таза тартып, ака. Пайларын тартып коелучу. Караң, жаман сонун мындай. Жүгүрөм дейт. Күлүк боло тур, күлүк ат болчудан. Күлүк ат. Буюрса. Эми мунун баасын айтпайсыңбы Тумардын? Ака, баасы 2200 доллар. 2200 доллар. Жакшы. Кеми сүйлөшүүлөр болот Азма буюрса. түшүп берем, жолдош, бирок кайда алган адам ушу рахмат айтып эле беш. Рахматын айтат. Номерлерди айтып өтсөң. Плюс 22 996 222 менен 80 80 19 19. 19 19 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.